Уруксат албастан эле курулушту баштап, андан кийин гана уруксат документин алууга жүгүргөн ишкерлерге эми кыйын болот. Мамлекеттик экотехинспекциясы курулуштарга көзөмөл сала турган элге жеткиликтүү сайт иштеп чыкты. Кайсы жерде кандай курулуш жүрүп атат, ким текшерип атат, кайсы фирма качан бүтөт, бардык суроо талаптарга ошо биздин сайт аркылуу билсе болот. Наш адрес находится на Хунбаева 119. Көп кабаттуу турак үйлөрдүн мыйзамдуу жер тилкеге түшкөнүн же жогун дароо текшерип бере турган мобилдик тиркеме да иштелип чыкты. Ал эми учурда жарандардын суроолорун кабыл алып, ыкчам жооп кайтара турган кол борборда расмий түрдө ачылып, ишмердүүлүгүн улантууда. Бизде 12 тармак бар. 12 тармак боюнча суроо талаптар абдан көп. Кээ бир биздин жарандар бир майда чүйрө суроолор менен бизге келип жүргөн. Мындан кийин ага келүүнүн кажети жок. Ошол 12-11 деген номерге чалса, биздин операторлор толук кандуу бардык суроолорго жооп беребиз. Мамлекеттик экотехинспекциянын кызматкерлеринин айтымында мыйзамсыз курулуштар акыркы убакта жергебизде көбөйүп жаткандыктан алар менен күрөшүү иштери кызуу жүрүп жатат. Бардыгы 561 объект азыркы маалда регистрация болгон. Анын ичинен 216 объекти бул бизде мамлекеттик инспекцияда каттоодон өтүп курулуш иштери жүрүп жатат. Андан тышкары билесиңер, азыркы маалда Бишкек шаары боюнча 53 объекти бул мыйзамсыз курулуп жатат. Санариптештирүү элибизде алдамчылардын торунан сактап, мыйзамсыз салынган турак үйлөрдү алуучулардын санын кыскартууга көмөктөшөт. Кыял Шаршеева, Улукбек Абдиев, Алатоо 24.